Дагы бир жолу балдар, саламатсыңарбы? Азыр биз кыргыз тили сабагын баштайбыз. Кана бардыгыбыз кыргыз тил китебибизди, дептерибизди баарын даярдап алабыз, Мугалимди кунт коюп отурабыз. Анда эмесе балдар баарыбыздын эсибизде, эстегилечи, дайыма сабакты баштаардан мурун биз жагымдуу маанай өзүбүзгө түзүп алчык балдар. Эгерде маанайыбыз чөгүп турган болсо, маанайыбызды көтөргөнгө аракет кылабыз. Мен силерге сонунан окуп бергим келип жатат балдар. Кана чогуу окуйбуз. Жылмаюу менен биргеликте. Колдорубуз 5 бармак, максатыбыз 5 алмак. Биз экини албайбыз, сабактан эч качпайбыз. Балдар, демек, колубузда канча бармагыбыз бар? Азаматсыңар, 5 бармагыбыз бар. Биздин максатыбыз жакшы баа алыш керек, балдар? 5 алыш керек. Туура. Биз экини албайбыз дейт балдар. Биз эки алгыбыз келбейт. Экини кандай балдар алгысы албайт? Тапшырманы так аткарган, туура жооп берген, жакшы жазган, сулуу жазган, маселелерди мисалдар туура иштеген окуучулар, балдар. Дагы жалкоо эмес, сабактан качпаган окуучулар дагы жакшы бааларды алат деген биргеликтемин, балдар. Силерге жактыбы? Анда эмесе балдар, ата энебизге бир жылмая алабыз дагы сабагыбызды баштайбыз. Балдар, алтын эрежеге токтолуп кетебиз. Сабакка даярбыз. Башкага көңүл бурбайбыз. Дептерлерди ачып, таза жазабыз. Өз билимибизди өркүндөтөбүз. Өз алдынчалыгыбызды биз көрсөтөбүз дейт балдар. Кана ушул алтын эрежеге таянып биз сабагыбызды жагымдуу маанай менен, жакшынакай маанайыбыз менен жылмаюуда биргеликте баштайбыз. Кана эмесе кеттик. Кана эмесе балдар, китебибизди, калемсабыбызды, дептерибизди даярдап алдыкпы? Эми даярдап алсак, китептин 108 бетин ачабыз. Тапшырма. Кана балдар, мен силерге бир аз болсо дагы тапшырма боюнча суроолор бергим келип жатат. Биздин жергебизде акыра менен кода элек жашайбы? Силерге суроо. Биз кече кайсы теманы өттүк элек? Сүйлөм деп эмнени айтабыз? Мага жоопторду берип коесуңар, балдар. Анда эмесе, мен силерден жоопту күтөмүн. Кийинки биздин азыркы сабагыбыздын темасы сүйлөмдүн түрлөрү. Балдар, биз сүйлөм деген эмне экенин билебиз, Биз эми бүгүн сүйлөмдүн кандай түрлөрү бар экенин өтөбүз. Канча түрү бар экенин өтөбүз. Ал сүйлөмдөр кандай болуп бөлүнөт экен, кандай суроолорго жооп берет экен өтөбүз, балдар. Азаматсыңар. Эми ушул биздин сабагыбыздын максаты окуучулар сүйлөмдөрдүн түрлөрү боюнча маалымат аласыңар. Силер сүйлөмдөр канча бөлүккө бөлүнөрүн үйрөнөсүңөр. Сүйлөмдүн түрлөрү боюнча тапшырмаларды аткарасыңар. Сулуу жазууга, туура айтууга эрежелерди үйрөнөсүңөр. Биздин бул сабагыбыздын максаты. Эми балдар, дептер менен иштөө эрежесин баштайбыз. Баардыгыбыз дептерибизди ачабыз. Калемсабыбызды колубузга кармайбыз, түзүп отуруп алабыз, балдар. Анда эмесе бүгүнкү числону жазабыз. Бүгүн канчанчы число? Бүгүн 9 апрель, Кана 9 апрель деп жазабыз. Анан дептер менен иштеп баштайбыз. Балдар, числону жазсак, мени угуп турабыз. Сүйлөм деп эмнени айтат экенбиз, балдар? Сүйлөм деген эмне экен? Айрым бир бүткөн ойду билдирген сөз же ушу сөздөрдүн тизмеги сүйлөм деп аталат. Биз кече өткөнбүз, балдар. Азаматсыңар. Кийинки сүйлөм 3 бөлүккө бөлүнөт. Жай сүйлөм, суроолуу сүйлөм, илептүү сүйлөм болуп. Эми балдар, жай сүйлөм деп эмнени айтабыз? Жай сүйлөм деп кандай сүйлөмдөрдү айтат экенбиз? Угуп турабыз. Бир нерсени кабарлоо, баяндоо маанисинде жайынча айтылган сүйлөм жай сүйлөм деп аталат. Экинчи, жай сүйлөмдүн аягына чекит коюлат. Билесиз, балдар? Жай сүйлөмдүн аягына эмне коюлат экен? Чекит коюлат экен. Мисалы үчүн, жаз мезгили келди.
аягына эмне коебуз? Чекит. Бул жаз мезгилинин бизге келгендиги боюнча баяндоо болуп атат, балдар. Бизге билдирүү жөнөтүп атат. Бул жайынча баяндап атат. Демек, буну биз жай сүйлөм деп айтабыз. Аягына чекит белгисин коет экенбиз. Кийинки суроолуу сүйлөм деп эмнени айтабыз? Балдар, суроо маанисинде айтылган сүйлөм суроолуу сүйлөм деп аталат. Суроолуу сүйлөмдүн аягына суроо белгиси коюлат. Мисалы үчүн, мен бүгүн сен сабакка барасыңбы? деп бир адамга суроо берип, суроо иретинде сүйлөмгө кайрылып атат, балдар. Бүгүн сен сабакка барасыңбы? деп сурап жатат. Демек, бул сүйлөмдүн аягына эмне коебуз? Суроо белгисин коебуз, азаматсыңар. Мына суроолуу сүйлөм деп ушул сүйлөмдү айтабыз. Кийинки сүйлөмүбүздүн түрү бул илептүү сүйлөм. Күчтүү сезим менен айтылган сүйлөм илептүү сүйлөм деп аталат. Илептүү сүйлөмдүн аягына илеп белгиси коюлат. Мисалы үчүн, сүйлөмдү айтайын, угуп тургула. Дүйнөдө ар дайым тынчтык болсун. Демек, күчтүү сезим менен айтылып атат, Бул сүйлөмдү биз илептүү сүйлөм дейбиз. Илептүү сүйлөмдүн аягына илеп белгиси коюлат. Түшүнүктүү болду, балдар? Азаматсыңар. Демек, сүйлөмдүн канча түрү бар экен? 3 түрү бар экен. Жай сүйлөм, суроолуу сүйлөм, илептүү сүйлөм. Аныктамаларын жаттап алабыз, балдар? Силерге түшүнүктүү болду деп ойлойм. Азаматсыңар. Эми, балдар, экинчи көнүгүү деп жазабыз дептерибизге сулуу кылып. Балдар, дептерди булгабай, сулуу кылып, ар бир тамганын өзүнүн элементи менен жазганга үйрөнөбүз, балдар. Мен силерди көргөндө ушунчалык кубанып турайын, дептериңерди көргөндө. Ой, бул жакшы жазып аткан турбайбы? Бул балам катасыз жазып атат деп мен силерди дептериңерди жөнөтөсүңөр да тапшырмаңарды. Ошондо мен дагы капа болбой, сүйүнүп тургандай кылып жазгыла, балдар. Экинчи көнүгүүдө айтат. Тексттен сүйлөмдүн түрлөрүнө бирден мисал көчүрүп жазгыла дейт. Биз өткөндө акыра менен коду элек текстин өткөнбүз. Ошол жерде ачабыз дагы ошол тексттен жай сүйлөмдөн, суроолуу сүйлөмдү, анан илептүү сүйлөмдөн бир-бирден көчүрүп жазабыз дагы, Тапшырма түшүнүктүү болдубу? Азаматсыңар. Тапшырманы так аткара беребиз, Андан кийинки, балдар, 3-чү көнүгүү сөздөн сөз жараткыла. Аларды катыштырып, сүйлөмдөрдү түзгүлө. Кодо элек деген сөз экен, балдар. Ушу кодо элек деген сөздөн биз азыр сөз жаратабыз. Кол деп койсоп болот, Мисалы үчүн, кол деп туруп, ошо сүйлөм түзөбүз. Сөз жаратабыз ушу тамгаларды катыштырып. Мындан сырткаркы тамгаларды катыштырбайсыңар. Кодо элек деген гана ушу кодо элек деген сөздөгү тамгаларды катыштырып, ар кандай сөз жаратып, анан ошо сөздөргө сүйлөм түзөбүз. Түшүнүктүү болдубу? Ошо сүйлөмүңөр суроолуу, илептүү, анан жай сүйлөмдөр болсун. Түшүнүктүү болдубу? Азаматсыңар. Эми, балдар, 4-чү көнүгүүнү карайбыз. Жакшылык ай менен күндөй, бардык элге бирдей. Жаралганың чын болсо, пайда кыл карап жүрбөй дейт. Балдар, бул жерде макал бар экен. Ошо макалдарды биз азыр көчүрүп жазабыз дептерибизге сулуу кылып. Анан ушул макалдарды чечмелейбиз. Видео аркылуу мага чечмелеп бергиле, сүйлөп, же болбосо жазып чечмелесеңер болот. Андан кийин ушул макалдагы сөздөр биздин баягы акара менен кодо электеги чыгармага тиешелүүбү? Кандай деп ойлойсуңар? Өз оюңарды айтсаңар болот, балдар? Түшүнүктүү болду тапшырма? Азаматсыңар. Андан кийинки, балдар, биздики үйгө тапшырма. 5-чи көнүгүүнү мен үйгө тапшырмага беремин. Тапшырма деп жазасыңар дагы 5-чи көнүгүүнү мага аткарып бересиңер. Анан баатырлар, нан, коён деген сөздөрдү катыштырып, жай сүйлөм, илептүү сүйлөм, анан суроолуу сүйлөмдү кылып 3 сүйлөм түзүп бересиңер. Балдар, силерге бүгүнкү тапшырма түшүнүктүү болдубу? Азаматсыңар. Эми, балдар, силерге суроо бергим келип жатат. Мен бүгүнкү сабакта эмне жөнүндө маалымат алдым? Сабакта мен эмнелерди иштедим? Сабакта эң жаккан нерсеси кайсы болду? Мага жооптор жазып коесуңар, балдар. Мен күтүп аламын. Балдар,
азаматсыңар. Силерге жакты эле болуш керек сабак. Кызыктуу эле болдубу? Түшүнүктүү болуп атабы? Азаматсыңар. Силер азаматсыңар. Анда эмесе, балдарым, силер аябай жакшы, акылдуу, билимдүү балдар деп мен силерди эсептеймин. Силер тапшырманы так аткарасыңар деп ойлойм. Анда эмесе ата энебизди кыйнабай, ата энебиз менен биргеликте тапшырмаларды сулуу, катасыз, булгабай жазып мага телеграмдан личкама жөнөтүп коесуңар. Мен тапшырманы саат 6-га чейин күтүп алам. Анда эмесе кийинки сабакка көрүшкөнчө сак саламат болгула.